Qarabağ ayıl aymağında 10 kilometrge plandalgan açık drenajdar tazalanıp jatkan uçur. Açık drenajdardı tazalao işleri mından bir ay murda baştalgan. Arada çegara okuyası toskolduk jaratıp iş toktop kalgan. Al emi abal turuktaşıp, kayradan tazalao işleri ulantılıp bütkörüü altında turat. Bu dekandarga bayağı jer astından çıkan sularды ketirip, dekandarının tüşümünü mol kılış üçün hareket bolup atkan işterdi. Şu anda biz melerasiya гидрогеология биз чоң рачылык билебиз. Мындан тышкары дагы бизде көптөгөн ушундай жер астындагы клетка сыяктуу казылган дренаждарыбыз бар. Ошолорду дагы планга киргизип, ошолорду тазалап берсе дагы жакшы болмок. Себеби Карабак айылы, Чет кызыл айылы, Дөө айылы, Кызылбел айылы шахмат түрүндө жабык дренаждар казылган да. А бүгүнкү күндө ошо союз убагында казылгандар мына быйыл кайталап казылып атат да. Союз мезгилден бери казыла эле келет. Дренаждык каналдарды тазалоонун негизги максаты жер астынан чыккан сууларды кургатып, дыйкандарга, багбандарга айдоо жер аянттарын иштетүүгө мүмкүнчүлүк түзүү, түшүмдүүлүктү мол кылуу максатында деп белгилейт адистер. Бул аймакта 525 гектар айдоо жер аянтынын эң жер астындагы суулардын айдоо жерге жакындыгы 1 метрге жакын деп эсептелет. Сууну байкап турганыбыз натыйжасы боюнча бул жерде 26 километр жабык түйүндөгү дренаждык да суу түтүктөрү бар. Айыл аймагынын балансында алар да көп жылдан бери жуулбай жүргөндүктөн лүшөйлөрү бул жерде туура пайдаланбай жанагы дренаждык түтүктөрүн үстүгө теректерди тигип бул дагы тоскоолдук кылып атат. Шонун негизинде айдоо жер аянты көп иштен чыгып калып атканды. Азыркы мезгилде ага да бул ачык типтеги дренажды бүткөндөн ого да жугушка аракет кылабыз. Буга чейин Баткен районунун бир нече айыл аймактарында ачык жана жабык дренаждарды тазалоо иштери жүргөн. Анда айдоо жерлерине бак дарактарды өстүрүүгө тыюу салынары эскертилген. Быйылкы жылга ачык жана жабык дренаждарды тазалоо иштерине мамлекет тарабынан 2,5 миллион сомдон ашуун каражат бөлүнгөн. Айсулуу Абдилаким кызы, Абдиламит Абдуманнапулу, Алтын Бешик жаңылыктары.